Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаары боюнча башкармалыгы жаңы шайман ойлоп табышты. Муну менен өрт өчүрүү кызматынын түйшүгү жеңилдей жана тилсиз жоону ыкчам аралыкта токтотууга шарт түзөт. Мекеме суу аткычты өз алдынча сыноодон өткөрүп жатышат. Куткаруучулар аталган шаймандын ыңгайлуу жактарын айтышууда. Мындай столубуз жок болчу. Пожарга келгенде ууланып, түтөнүгө кыйналып кирип өчүрчүбүз да. Бул столдун негизинде ошо тиникенин үстүндө болсо, крышанын үстүндө эле таза абада ууланбай өчүрүп неме кылганга ыңгайлуу. Кыргызстандагы курулуштардын 80% чатырлары тенике менен жабылууда. Өрт кырсыгы катталган учурда бул учу шиштүү суу чачкычка муктаждык жаралчу. Анткени аталган шайман тенекелерди тешип өтүп, өрттү өчүрүүдө жетүүгө кыйын жерлерге майда тешикчелер аркылуу сууну чачып берет. Шайман секундасына 30 литрге чейин суу жеткире алат. Бизден ушул артыбызда турган өрт өчүрүү автоунаанын өзүндөгү суу берүү насосунан баштап туруп, ошол суу жеңчесинен тартылып келгендеги ствол мурун А жана Б болуп түз жана багытта суу берип келсе, азыркы биздин шайманыбыз негизинен распыленный струя, негизинен чачырап отту чачырап өчүрүүгө ыңгайланышкан, негизинен 15-20 метр квадрат чарчы метрде өрт өчүрүүгө ыңгайлуу. Шифрлар баягы от болгондо жарылып чачырап кетет. Мындай тыныкелер үстүнөн күйүп эле тура берет да. Бир тешик таап, анан буу ошактан чыгып кетпейинче ошо бойдон эле күйө берет да. Анан бул ствол менен астын бүт разбор кылбай эле ошо стволду чаап, анан өчүрсөк эң ыңгайлуу. Суу аткыч практикадан жакшы жыйынтык берсе, аны Кыргызстан боюнча жайылтып колдонуу пландалууда. Республикабыздын ар кайсы жеринде иштеп келдик. 20 жылдык опыт бар. Ошо 20 жылдан бери ушундай көп пожарлардан чыктык. Анан ушундай шайман керек экендигин мен өзүмдүн опытыман билем да. Бул шаймандын санын негизи республика боюнча жайылтып чыгарып, мындан ары колдонууга берүүгө белсенип турабыз. Ош шаарында өткөн 2022 жылы 58 өрт кырсыгы катталып, 16 миллион материалдык чыгым алып келип, 1 адам каза болгон. Ал эми 2023 жыл башынан бери 18 тилсиз жоо катталып, жарандар 3 миллионго жакын материалдык зыянга учураган. Алардын жетөөсү турак үйлөрдө жүз берген. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.